Ошол кезде көрдүңбү, мындай бузук салууга, мынданга баралууга, ала кандай кат жазып, кат жаза да бат жазып. Ошол кезде көрдүңбү, атагы куйгу дүйнө андай кепти салалы, ар жагынан ошондо кабарды мыктап алалы. Ала кандай кат жазып, кыраның мана сөзүнө кичинекей кат жазып, кат жазса да бат жазып, элчилерин тандашып, бириги турган төштүктөн андан чыкты бир элчи, ары жактан жамгырчы. Жамгырчысың ошондо ал чыгарды бир элчи. Жети канын чогултуп, муз бурчактагы аным бар, атагы куйгу дүйнө, аксакалы бир кучак кекич кандым муз бурчак анда барган турбайбы, жети кан кудай урбайбы. Атагы куйгу дүйнө мындай бузук салууга акылга келбей иш болуп, ошол кезде карасаң, кыраның мына кабылан таң агарып атканда, супасадак чалганда, атанын куйгу дүйнө ак келтең үнүн чаңырып, добулбасын как деле, мындай дүмөк сал деле. Атанын куйгу дүйнө бириги турган чоролор бул эмне болду деп, атанын куйгу дүйнө алдына келип калганы, астындагы тулпары, астындагы ак кула, кулагында шамы бар, коюндан бүткөн жаны бар, өзгөчө сыны бар экен. Өңү кула кара жал, өзгөчө сонун бир мал, чатка аягы чаткалдай, жүрүп берсе чатына чөктүктөп аткандай. Атанын куйгу дүйнө аны минип алыптыр, ак келтеси колунда, ак олпогу кийилүү, туулгасы башында. Кытайдан келген жо барбы, кыраның мына кабылан калкылдаган бул барбы деп, ошентип чоролор жанына келип калганы, ырамандын ырчулуу, гүлдүрдүн улуу чалыбай, күлдүргүчүң ажыбай, кара токо мажиги, Камарбектин чалиги ада келип алыптыр. Сорондуктун Алмамбет, ак балтайдын чубагы, бириги турган сыргагы ада келип алды эле. Атагы күйгүрган жан кырчөрүнүн барысы түгүл жана келиптир. Мына ошону көргөндө кагылдайын жарыктык, андан кабар алалы. Бириги турган кырчорду кашына келип алды эле. Айланайын, Манас айткан кепке көнөлү, бул эмне болучу, кара сууга кан куйган кан бул эле кабылан. Ошол кезде биреки каракандын тукуму кабыланны карачы, өзгөчө сүрүү көрүнөт, ала тоодой көрүнөт. Ошол кезде Манас атанын көкөй кудуйне жанына келген чоролор түзүлүп мындан калганы. Айланайын, чоролор, дарбазанын ачкан дейт. Биреги турган жетиган бул амалды кылабы, көкөтөйдүн ашында кектеп калган жери эле. Биреги турган кангошой араң тыйып калды эле. Атанын көкөй кудуйне камданып алалы, камдуу болуп калалы деп, ошентип айтканда, макул, макул, макул деп, бул айтканың акыл деп, акылдашып алышып, баары туруп жарышып. Ошол кезде береки карончусун койдуруп, башка жерден ойдуруп, ошол кезде береки казып койгон ору бар, ар жагында карачы, кыргызда болсо капырай кайнатылган шору бар. Ошол кезде көрдүңбү, биреги турган жетиган элчилерин жиберип, түмөндөгөн кол албай, ошол кезде жетелчи бара жатат капырай. Атаны бузур бузур жол менен, булготтогон жер менен, эң адыр адыр жер менен, адырмак ашуу эл менен, алчактата бастырып, астында буданга олбуй солбуй камчы уруп, биреги турган коргонго күмүш сундуң ордогу жанына бара келди эле. Атагы куйгу дүйнө дарбазасы миң кучак, аяк чаңы көрүнбөй, булутту жиреп салдырган, адамдын көзүн талдырган. Атаны куйгу дүйнө ары жакта мунара анын жайын сураба. Атаны жанга келип калганда, андан кабар алганда, эбиреги турган жерде атагы куйгу дүйнө дарбазада сакчысы, карап турсаң, чын эле баш айга колун сузганда айды чапчып алчудай, күнгө колун сузганда күндү сузуп алчудай. Атанын куйгу дүйнө булутка тийчү баш экен. Ошол кезде дөсү башкача мында жан экен. Биреги турган элчилер кумурскадай көрүнүп, атанын куйгу дүйнө араң жерден ошондо бирден башы бөлүнүп, аны көргөн кезинде биреги турган элчинин жүрөгүң озго тыгылып, атанын куйгу дүйнө жүрөгү сыгылып турган экен. Карачы, арасында бири биринен сүйүп кетти, көрдүңбү? Ошол кезде жетелчи бири бирин карашып, ошол дарбазанын ичине эмин кирип эле кеттиң. А көрдүңбү, салтанатын мындан көр. Санатын султан Маназдын эң эки жакта 20дан 40 чоросу тизилген. Атануу куйгу дүйнө, кылычтары кынында, көксо темир кийинген, көң жалдары туруучу, этиктеби найза сайуучу, шумдары мында туруучу. Атаны куйгу дүйнө, жамбай жаадан тартуучу, арасында карасаң камбылдары туруучу. Эң аңдап көзү салганда биригип турган чоролор артыкча түрү көрүнөт. Башындагы алмакың сүрүдү мында көрсөтөт. Алда турган кабылан Айкөлдүн сөзү бар эле, сыяпат менен киргизгин, сынды мында билгизгин деп. Ошентип айтканда сүрү менен киргизип, сыйы менен киргизип, береги турган ордону бир айлантып жерде баягы турган элчилер жүрөгүн козго тыгылды, көргөндөр жандан түңүлдү. Атаны куй жетелчи сүйлөгөнгө сөз таппай, көргөнүнө көз таппай, эки көзү төрт болуп карап туруп калышып, белне турган жеринде 40 чорону көргөндө жалгыз эле Кытайды чаап кетчүң керек экен деп ошентип болжошуп, атаны куйгу дүйнө антип акыл ойлошуп, береги турган жетиган астындагы тулпары асты көздөй бастырып, аманат жандан түңүлүп, көргөндөр жандан үңүлүп, ошол кезде көрдүңбү, жетиң элчи жайың ушундай. Кабылан Манас Айкөлдүн кашына кирген кезинде: «Айланайын, ошондо кеп сүйлөбөй, сөз айтпай тыңдап Манас калганы». Кабылан Манас Айкөл шер андан кабар алалы: «Эй, жетиң элчиң ошондо сурак кылып турбастан, ошол кезде элчини конок кылып алыптыр. Жетиң элчи келгенде атаны куйгу дүйнө астына бирдан ат берди. Ат бергенде карачы, тобурчак күллүк ат берди. Карап турсаң, ал аты көк музда буту тайбаган, өргө чыга бергенде оңою менен тулпарлар жал куйругун жайбаган. Карап турсаң, чын эле ооздукту жара чайнаган. Ошол кезде тулпарлар кешке минчүң ат эле, керек улаш чоң дүмөк салчуудан ат эле. Атаны куйгу дүйнө тулпар буудан ат берди. Андан кийин үстүнө балана тондон ал берди. Атагы куйгу дүйнө жетиң элчи келгени 7 күнгө толуптур. 7 күнү болгуча, 7 түнү болгуча, күндүзү кымыз, түнү кыз болуп аткан кез экен. Ошол кезде көрдүңбү, сыяпат кылып, бул жерде сыйлап аткан кез экен. Абдан сыйды көргөзүп, аманатчанын жетелчи кыйнап аткан кез экен. Күндүзү күлүп, тим эле түнкүсү мында береки ыйлап аткан кез экен. Кадимкидей баладай үйүн мында сагынып ыйлап аткан кез экен. Айланайын, жетелчи арба курган дүнүйө, ошол кезде көрдүңбү, 7 түнүң өткөнү, 7 күнгө келгени, күнү 7 болгону, түнү 7 болгону, эсеп кылсаң, экөөнү 14 күнү болгону. 14 күнүндө, бейшембинин күнүндө, жуманын кадыр түнүндө кан Манастын алдына кан Манастын алтын так алып келди жетөөнү. Тизеси жерге бүгүлүп, бириги турган жетиган аманатчандан түңүлүп, ошол кезде кабылан айткан сөзүн карачы: «Айкөлдүгүн билдиңби, элчи менен ырчыга өлүм жок», — деген баштады. Эң ошол кезде көрдүңбү, кабылан Манас Айкөлдүн айкөлдүгү билинип, чын эле Манастын камбылдыгы билинип, алда турган каталып, ала кандай каталса, атаны куйгу дүйнө биреги турган молдосу, жанындагы ажыбай 60 уру тил билген, астыга салса сынакы, артта жүрсө кыракы, астыга салса сан колдой, артта жүрсө сан колдой. Атаны куйгу дүйнө ошол кезде ажыбай катын алып окуду. Кан Манаска караса, ошол кезде кан Манас мыкыйынан күлдү эле. Атаны куйгу дүйнө мындай кепти салды эле. Ошол кезде кабылан: «Атаңдын гана көрү жетиган, ары жагы 40 күн, бери жагы 40 түн», — дейт. Ошол кезде 1-2 40 күнчөлүк жол болсо, кашыма баарың келсин дейт. Келбегенин атаңдын куругу, дүйнө кызыл ала менин туумду төбөсүнөн көрсүн дейт. Керегемди кыйратып, келин кызын ыйлатып келем дептир жеткан. Атаңдын куругу, дүйнө тойго мунун чакырдым. Ошол кезде келбесе, бир мүшкүлдү көрөсүң, атаңдын куругу, дүйнө. Кайран баштан айрылып, чиркин акырет гана жайга кетесиң деп ошентип кат жазып, ошондо да 1-2 кабыланман бат жазып, жетиң элчи жанына зыяпат менен кетирип, будандан эки ат берип, булум тондон бири берип, атаны куйгу дүйнө. Ошол кезде көрдүңбү, элчи кетип баратат. Ошол кезде карачы, аманатжандан түңүлдү, коркоктор эстен үңүлдү. Алда турган жетиган тоюн баштап алыптыр. Тоюң менен топо түш, айланайын жетиган, салдың бизди балага деп ошентип жетиң эл жетигандын бүт эли чырлап минтип алганда, атаны куйгу дүйнө, аманатжанга күч келип, антип минтип калганда, жетиганың кеп айтат. Ошол кезде көрдүңбү, кабылан Манас батырга мыктап колду жыялы, аябаган сан түмөн аңдап конду жыялы. Атаны куйгу дүйнө, ары жагы Маргалаң, бири жагың Анжиян, ары жагың Алай бар, андан кийин Далай бар. Ошол жердин элинен 600 000 түмөн эл баарын жыйгын кашыңа. Атаны куйгу дүйнө, Манастын бүгүн баралы чакырган экен ашына. Атаны куйгу дүйнө, Манастын барып кашына, ошол кезде 1-2 алы келбей калсын деп, бизди мында коноктоп, чама чаркы келбесин деп ошентип айтканда, атаны куйгу дүйнө, бүт эл мында жыйганы. Ошол кезде 1-2 амалды гана минтип агылганың ай. Ай, Гүлман Назгүл кашка, айбаты журттан бир башка, кыракыман Назгүл кашка, күлкү журттан бир башка, өткөрү чап өт алган өткүрман аз кабылан, батыра чап баш алган батырман аз кабылан. Ушул күндө жанакы айың менен күнүңдүн бир өзүнөн бүткөндөй, асман менен жериңдин тир өзүнөн бүткөндөй, жер курчаган дайранын ортосунан бүткөндөй, обондогу булуттун салкынынан бүткөндөй, төкүлдөп соккон жүрөктүн толтосунан бүткөндөй, түндүк менен түштүктүн түнөгүнөн бүткөндөй, батыш менен чыгыштын чырагынан бүткөндөй, жети кабат жериңдин жерлегенен түткөндөй, аңырайган капчыгай алкымынан бүткөндөй, ай, Күлманас кабылан оң колуна дүрбүнү кармай калып имирип, оң көзүнө жиберип, айланайын жарыктык, ай, Күлманас кабылан. Ошол күндө жанагы кылкылдаган эли бар. Кумурскадай жайнаган бежинди карап тур деле, айланайын, Айгүлүм. Ошол кезден жанагы алтын кемер курчанган, айда бетин нур чалган, күмүштөн кемер курчанган, күндө бетин нур чалган, сары талдан сайдырган, талы калган бежинде сап алтындан жасаган, тагы калган бечинде Азиз хандын жалгызы Алмамбетке кеп айтат: «Айланайын, Алмамбет, бежиндин жайын сурады». Ошол кезден Алмамбет бежиндин жайын айтканы, Айгүл Манас кабылан угуп эмиң турганы: «Айланайын, эр Манас, айланайын, кабылан, мунарыгың бүлбүлдөп түп бежинди көрдүңбү? Көрүп көңүл бөлдүңбү? Мен туулган жерде де, айланайын, эр Манас, чет бежинди көрдүңбү? Көрүп көңүл бөлдүңбү? Айланайын, жарыктык, мунарыгы төгүлүп төгүлүп турду, көрдүңбү? Анын бериң жагында чоң бежинди көрдүңбү? Кара куртуң бармактай, жалбырагың жаргактай, бетегесиң туулаңы, айланайын, жарыктык, шыбагы менен шыралжын белден болуп чириген, ошону көрдүңбү? Көрүп көңүл бөлдүңбү? Айланайын, жарыктык, анын бериң жагында Алукенин Коңурбай арба курган чоң калдай Коңурбайдын чеби бар, айланайын, жарыктык, ошол чептин жанагы жалгыз көздүң малгунду өзү мындай кайтарат, байкап көзүн из салат, айланайын, жарыктык. Анан бериң келгенде дарбазасың алтындан, Эсен кандын алтын так, алтын тагың дагы бар. Андан бериң келгенде, айланайын, жарыктык, 40 урудан бириккен канжар колдун эли бар. Катылган аман калабы, беттешкен жосуң ошондо аман калып калабы?» деп ошондо турганда Айгүл Манас кабылан жүзүн буруп тур деме. Ошол кезден Алмамбет Манаска айтып тур деме: «Айланайын, Алмамбет, ошол кезден жанагы эр Манасты карачы, тарынып турду, көрдүңбү? Көрүп көңүл бөлдүңбү? Ошол кезден жанагы алтын кемер курчанган, айда бетин нур чалган, күмүштөн кемер курчанган, күндө бетин нур чалган, сары талдан сайдырган, талы калган бечинде сап алтындан жасаган, тагы калган бечинде Азиз хандын жалгызы Алмамбетти карачы, өз жайынын ошондо баяндап турган чагы бар. Айланайын, эр Манас, Азиз хан менен Кары кан, Алоке кан, Эсен кан төртөө мындай бир тууган. Ошол кезден Азиз хан, айланайын, жарыктык, уялашы Кары кан, Кары канга кат жазган, айланайын, Кары кан. Уялашым, кандашым, 60 катын алсам да, айланайын жарыктык, бала туяксыз көрбөй өтөмбү деп, ошондон Азизкан алакандай кагазга мына мындай деп жазган: эң ушул күндүн жанагы Азизхан, Азизханды карачы, айланайын каракан, ушул кезде сен мага Коңурбайдай зор бала туй турган аялды алып берген деп жазган. Ошол кезде карыкан, айланайын жарыктык, дарбазасын ачтырып, сурнайларын тарттырып, добулбасын кактырып, айланайын жарыктык, мына ошондо карыкан, мына ошондо карыкан аяларын чакырып, кожолору дагы бар, астындагы жанагы келин кыздын баарысы сынчылардан сынатып, чубатып, мындай тур деме, айланайын жарыктык, 6 күн менен 6 түн сынап турду, көрдүңбү? Көрүп көңүл бөлдүңбү? Эч бир сынга ошондо, айланайын жарыктык, эч ким сынга кирбеди. Мына ошондон жанагы Сооронкулдун кенжеси, 12 кыздын эркеси, оймогоз бото көз, ойшоңдогон арка төш, айланайын жанагы Сооронкулдун кенжеси, Алтынайда кызы бар. Ошол кезден жанагы Карыкандын балдары кармап алып, алдына таштап жиберди. Ошол кезде Карыкан Азизканга ылайык, Азизканга түгөй деп, ошол кезде Карыкан нике мындай кыйганы 3 күн болдуң окутуп, 3 күн нике кыйдырып, айланайын жарыктык, ошол кезден жанагы мен 6 жашка чыкканда өз атамын Азизхан мына мындай кеп айтат: Алукенин Коңурбай төбөмө мени басканда, төрт түлүктү чачканда, казынамдын ачканда, ошол кезде Коңурбай казынамды чачканда деп, ошондон жанагы, айланайын Алмамбет айтып турган чагы бар. Азизхандын ошондо өз баласын Алманды ажылардын окуусуна жиберди, бата берип. Ошондон, айланайын жарыктык, эчиркин окууга гана бетте жибердиң. Ошондон Алмамбет ажылардын окуусун окуп турган чагы бар. Биринчи жылы жанагы 8000 бала барганы, 8000дин ичинден сегизөөң аман калганы. Айланайын жарыктык, бул эмне болчу? Андан кийин жылдарда 10 000 адам барганы, 10 000 адам ичинде 10уң аман калганы. Айланайын жарыктык, бул эмне болчу? Андан кийин жылдарда 6000 адам барганы, 6000 адам ичинде алтооң аман калганы. Андан кийин жылдарда 5000 адам барганы, 5000 адам ичинде бешөөң аман калганы. Айланайын жарыктык, ошол кезден жанагы кара жоюлуу кожо жаш учу менен атышты, абдан мыктап алганы, өз кесибин ошондо абдан сүйүп алганы. Айланайын жарыктык, ошол кезде мен өзүм 12ге чыкканда, айланайын жарыктык, Кулабенин баласы Сараланы токунуп, үзөңгү теппей мингенде, ошол кезден жанагы өз атамдын ошондо алтын тонун кийгенмин. Карыканга жанагы. Ит өлбөстүн чөлүндө Куңурбай менен беттешип, ошол кезден жарыктык мына ошондон Алмамбет оң колуна сыр найза, окторултаң ойнотуп, ок жыландай сойлотуп, Коңурбайга бет алып, мына ошондон алманын найзасын турду эле. Ит өлбөстүн чөлүндө Коңурбай менен Алмамбет жекеме жеке чыкты эле. Айланайын, жарыктык, ошол кезден жанагы Алмамбетти карачы, суу кыста кирген күрпүлдөп, айланайын, жарыктык, сыр найзасын колго алып качырып кирди. Көрдүңбү, көрүп көңүл бөлдүңбү? Ал каранын үстүнөн ошол кезден Алмамбет качырып сайды, көрдүңбү? Тогулаган эмедей ополтодой күркүрөп ойруң. Ошол кезде Коңурбай ал каранын үстүнөн күркүрөп учуп кеткени чемине мында жеткиче, айланайын, Алмамбет алты катар сайдырып, ошол кезден жалгыз өзүң ошондо алты жолу жанагы ал каранын үстүнөн ополтодой күркүрөп күркүрөп сайып, ошондо, айланайын, Алмамбет алаңгыча болбоду. Бузуктук салып, ошондо кары канга Коңурбай келип алып кеп айтат, айланайын, кары кан. Жанаң Азиз хандын жалгызы 12ге чыкканда кой деп койсоң болбойбу, айланайын, жарыктык, деп ошондон Алманды абдан мыктап сыбады, айланайын, жарыктык. Ошол кезден Алмамбет кары канга келгени карка менен ошондо, айланайын, Алмамбет сага так эле жетпей калганбы деп, ошондо жанагы алдындагы алтын так, алтын такка мингизип, башындагы тазыны мыктап кийгизип туруп турду. Көрдүңбү, кечинде жатып түш көрүп, түшүндө сонун иш көрүп, айланайын, жарыктык, Алмамбеттин түшүндө ак сакалчан думана кирип турду эми, айланайын, жарыктык. Ашып кетсең, Алмамбет, такка отурган күнүңдө ашып кетсе, сен өзүң отурасың 20 күн, андан кийин сен өзүң о дүйнөгө аттанып кайра келме чындайды. Мына ошондо көрөсүң, айланайын, Алмамбет алтын тактын түбүндө эл көрбөгөн ору бар. Ошол оруга мындай түшкөндө адам түгүл ал жерден канатың учуп чыкпаган деп, ошентип айтканда ак сакалчан думана көздөн кайың болгону, айланайын, жарыктык. Мына ошону көрдүңбү, көрүп көңүл бөлдүңбү? Уйкудан чочуп ойгонуп, умаштай көзүң ачылып, уйкусу качып чачылып, айланайын, Алмамбет алаңгыча болбоду. Түшүн жоруп, ошондо алтын тактын капталы кауркан менен капталды, айланайын, жарыктык. Ошол кезден Алмамбет орону мыктап карады, ал оросу чын эле бар мындайды турбайбы, айланайын, жарыктык. Алмамбет өзү көргөнүң орону мыктап салган, алаңгыча болбодуң өз энеси алтындан алтын. Ошол кезден жанагы алтын айдан кат келди, айланайын, жарыктык. Мына ошондон Алмамбет алтын айдын катын окуп турганы, айланайын, Алмамбет шашып бушуп жанагы кары кандын жайташын көтөрө коюп чуркады эшикке чыгып. Ошондо, айланайын, жарыктык, үзөңү теппей жанагы кулагында шамым бар, куюндан бүткөн жаны бар нар көкүрөң тайкынжан, айланайын, жарыктык, саралага миндеми, сараланы камчылап, олбуй солбуй камчырып, оң тетири теминип, өз энесин жанагы алтын айга кирдеми. Ошол кезден Алтынай жүзүн буруп тетири жатып алды. Көрдүңбү, көрүп көңүл бөлдүңбү? Таң ызары батканда, тараза жылдыз батканда, айланайын, жарыктык, муну ошондон жанагы өз энесин Алтынай колун сууга салганы, кол таратын алганы, бутун сууга салганы, бут таратын алганы, эптеп намаз окунуп, айланайын, жарыктык, өз баласын Алманга келип кеп айтат, айланайын, Алмамбет: сенин атаң Азиз хан, Азиз ханга барып кел, мусулман динин тут, мусулман динин туткун де, а болбосоң жанагы сага эгер кол салса, жанындагың жанагы 60 балган дөөс менен. Алтын тактың ошондо канга сугарып салгын дейт. Ошол кезден жанагы өз энесиң алтындай жолдоштукка мажикти кошуп бергени. Айланайын, жарыктык, муну ошондон жанагы алтын кемер курчанган, айдай бетин нур чалган Азизхандын жалгызы. Муну ошондон жанагы өз атасың Азизге барып кеп айтат. Айланайын, жарыктык, эне алты энесиң айткан сөздөрдү Азизханга бек айтат. Муну ошондон жанагы Азизханды көрдүңбү? Көрүп көңүл бөлдүңбү? Каарданып, чамынып, айбаттанып, камынып, кылычы колду кыңгырап. Айланайын, Азизхан Алмамбетке ошондо кылычын сууруп тур деме. Муну ошондон Алмамбет ада турду карданып, көзүнөн отуң чачылып. Айланайын, жарыктык, ошол кезден жанагы астындагы ошондо Азизхандын балбандардын жайлаптыр аны болбой, ошондо Азизхандын алтын так аны кошо ошо аны кошоң жайлаптыр. Айланайын, жарыктык, алаңыча болбоду, мажик экөөң жол жүрдү, жол жүрдү, жол аябай мол жүрдү, алаңгыча болбоду. Айланайын, жарыктык, кечээ жана кечилдин каны Коңурбай арба курган чоң алдай. Муну ошондо Коңурбай 1000 колдун ээрчитип чыгып турган кези экен. Айланайын, жарыктык, алаңгыча болбоду, эч карадагың дагы бар, анын бериң жагында 6 батман буудай жеп данжыттанган эр жолой, 66 бүр союп канжыттанган эр жолой, жолойдосу дагы бар. Алмамбет менен Мажикке беттеп найза сунуптур. Айланайын, жарыктык, муну ошондон Алмамбет чары чыгып көзүндө, зары чыгып бетинде, каарданып, чамындып, айбаттанып, камындып, оң колунан сыр найза окторул таң ойнотуп, ок жыландай сойлотуп, Мажик экөөң ошондо. Айланайын, жарыктык, күркүрөп эмин кирдеми, кылыччанын кылыч кылычтап, найзачанын найзалап. Ошол кезден Алмамбет кырып кинип бердеми. Айланайын, жарыктык, муну ошондон жанагы кебес белбөө кең өтүк, кечилдин канын Коңурбай арба курган чоң алдай. Ошол кезден жанагы Азизхандын Алмамбет сараласын камчылап, алгаранын үстүнөн көмө коюп кеткени. Анын бери жагында нес караны көрдүңбү? Көрүп көңүл бөлдүңбү? Айланайын, жарыктык, муну ошондо дагы бар, аны дагы Алмамбет буна сайып кеткени, ат үстүнөн ошондо күркүрөп учуп кеткени. Айланайын, жарыктык, анын бериң жанагы 6 батман буудай жеп данжыттанган эр жолой, 66 бүр союп канжыттанган эр жолой, аны сайды көрдүңбү? Көрүп көңүл бөлдүңбү? Ат үстүнөн ошондо чоң жолойду көрдүңбү? Күркүрөп учуп кеткени. Муну ошондон жанагы Коңурбайдын элдери каптап кирип баратат. Муну ошону көрдүңбү? Азиз менен Мажикти каптап кетип баратат. Айланайын, жарыктык, алаңгыча болбоду, кайдан жайдан оңдолду. Муну ошондон жанагы кула бени токунуп, оң колуна сыр найза окторул таң ойнотуп, ок жыландай сойлотуп, Алмамбеттин денеси алтын айды көрдүңбү? Көрүп көңүл бөлдүңбү? Айланайын, жарыктык, каптап кирип баратат. Орто жагын жанагы, айланайын, энекем оюп кинип берди дейт, чеке жагын эрмажик чоюп кинип берди дейт, каңа чептин каралман камап кинип берди дейт. Айланайын, жарыктык, кылыччанын кылычтап, найзачанын найзалап. Айланайын, жарыктык, баарын бирдей ошондо башын кыйып кетти дейт. Айланайын, жарыктык, муну ошондо көрдүңбү? Энекемдин жанагы оң эмчектин үстүнө акпараң оң жагылып, ошондон энекем гана шейит болуптур ай. Муну ошондон жарыктык, кула бенин үстүндө энекемдин сөөгүн эптеп артып, ошондо көк булуңдун токойдун көчүк жагын ойгомун, энекемдин сөөгүн которуп эмиң сойгомун. Энекемдин ош жерге чиркин куранак куп гана койгомун. Ошол жерге мен өзүм жер очогун ойдуруп, казанды мыктап койдуруп, кула бенин ош жерге союп эмиң тойдуруп. Айланайын, жарыктык, таң кылайып атканда, тараза жылдыз батканда, ошол кезден жанагы Коңурбайдын элдери курчап эмиң алганы. Ошол кезден Алмамбет. Мажикти мындай тургузуп, сараласын токунуп, мына ошондон Алмамбет үзөңү теппеймин деле, айланайын жарыктык, сараланы камчылап, олбой солбой камчырып, оң тетири теминип качып турду, көрдүңбү? Көрүп көңүл бөлдүңбү? Айланайын эр Манас, мен ошону көрдүңбү? Менин жайым ушундай. Андан кийин бул жерге жанагы атамдан калган алтын тон, алтын тондун алдырдым. Тал чокунун бери жагы, айланайын жарыктак, үч кайыңдын түбүндө, ошол жерге көмгөмүн деп, ошондон Алмамбет айтып турду, көрдүңбү? Ал сөзүнүн ишенбей, улаккандын сыргагы, атка жеңил тайгачак, уйкусу жок эр сыргак, эрдик күндө торолгон, эрдик менен чоңойгон, оозунан оту чачылган анча мынча коркоктор эр сыргакты көргөндө кетет экен калчылдап. Ошол кезде эр сыргак атты мындай камчылап сызып барды, көрдүңбү? Тал чокунун жээгине, үч кайыңдын боюна кирип келди, көрдүңбү? Алман айткан жердерде казып кирди, көрдүңбү? Алман айткан туура экен, айланайын жарыктык, качандан бери катылган алтын тону бар экен деп, ошондон жанагы алтын кемер кулчанган, айдай бетин урчалган Азизкандын Алмамбет ошол кезден жанагы эл Манаска кеп айтат. Андан кийин мен өзүм Эр Көкчөгө келгенмин, айланайын жарыктык, Эр Көкчөдөн мен дагы эптеп качып кеткенмин деп, ошондо турганы, айланайын жарыктык, тал чокунун боюнда, тал чокунун боюнда Айкөл Манас кабылан эр сыргактын ээрчитип туруп калды, көрдүңбү? Мына ошондо жанагы Алмамбет менен эр сыргак айланайын чалгынга аттанып турду, көрдүңбү? Ошол кезден жанагы Айкөл Манас кабылан батасын берип, экөөнү аттан тебейди, көрдүңбү? Айланайын жарыктык, Алмамбет менен эр сыргак будур будур бел менен, бутурмак ашуң жер менен, адыр адыр бел менен, адырмак ашуң жер менен, өзөн өзөн сууларды бойлоп кетип баратат, айланайын жарыктык. Капчыгайга киргенде, ошол кезден жанагы Алмамбетти көрдүңбү? Алты бутаң алдыга кетип барат, көрдүңбү? Аркасынан эр сыргак карап турду, көрдүңбү? Тектиринде текесин эр сыргакты көрдүңбү? Көрүп алып таң калып, жонундагы жолборсту, токойдогу доңузду, будурунда бугунду көрүп алып таң калып, айланайын жарыктык, Алмамбеттин иши деп, ошол кезден эр сыргак атын мындай камчылап, такымдап кирип келгени, айланайын жарыктык. Ошол кезден Алмамбет эр сыргактын түшүнүп, чөнтөгүндө күрмөнү оозго мындай салганы, калмакчаң эми кулдурап, бирдеме деп сүйлөнүп, күбүрөнүп, күйлөнүп, жолборсун жоңго качырып, доңузун токойго доңуз киргизип, айланайын жарыктык, текесин тектирге качырып туруп калды, көрдүңбү? Көрүп көңүл бөлдүңбү? Айланайын эр сыргак бул эмне болучу деп, ошентип таң калба. Коңурбайдын тынчысы бул, Коңурбайдын тынчысы. Андан бери келгенде куу түлкүсү дагы бар. Андан өтө бергенде суусундан жанагы өрдөгү дагы бар деп, ошентип турганда, мен мындай чыкканда «Эр сыргак» деп бакырам. Ошол кезде сен өзүң түлкүнү тосуп чык деди, айланайын жарыктык. Ошол кезден Алмамбет жаташы тууга салганы, күбүрөнүп, күйлөнүп, бирдеме деп сүйлөнүп, өз өзүнчө сүйлөнүп, калмакча мындай кеп айтып, айланайын жарыктык, күңгүр күрүп, чартылдап кажан жаап тур деме. Мына ошондо жанагы куу түлкүнү көрдүңбү? Мурдун өйдө чыгарып, эки жагын каранып, айланайын жарыктык, Алмамбеттин бул жерге келип калган турбайбы деп, ошондо жанагы ийининен чыгып куу түлкүң, айланайын жарыктык. Чиркин, Алмамбеттин туюп эле калган турбайбы.